ты кто? Он спросит, а этот человек, вот, на которого она говорит, кто он, да? Болот Темировтың адвокаты Нурбек Токтакунов. Никогда таких неотложных действий не проводят. Понимаете, это если с терроризмом борются, с оргпреступностью, тогда понятно, да? С особо тяжкими преступлениями, да. Приходит человек, это расследователь, любой нормальный сотрудник милиции, да, не будет так действовать и тут же выносить постановление о неотложном обыске. Хорошо. Он приходит с постановлением об обыске, обыск делается так. Он приходит, говорит, пожалуйста, выдайте там запрещенные предметы. Если там наркотики, оружие, что-то там запрещенное, да, пожалуйста, выдайте. Если они вламываются, устраивают маски-шоу, ложат его на землю, да, то понятно, что ему 100% подкидывают. Это делается для того, чтобы подкидывать наркотики. Болот Темиров сам мне сказал, да, что наркотики подкидывают, что он никогда не употреблял наркотики, что это не его. Все. Это все сделали для того, чтобы изъять вот эту электронику, технику, компьютеры, жесткие диски, и для того, чтобы дискредитировать его. Чтобы они не смогли публиковать расследование. Да, и он сказал, что одно расследование он успел опубликовать, и он готовился опубликовать новое расследование. Он не рассказал там в облаке или где-нибудь, он сохранил это расследование? Болот он сам профессионал, и я думаю, он в скором времени сам обо всем. Следующий шаг — это освидетельствование. Скажите, можно фальсифицировать освидетельствование? Понимаете, когда вот такое проводят, да, вот такие обыски проводят, да, то здесь может быть все что угодно произойти. Поэтому я сомневаюсь в любом исходе их экспертиз. В каком размере нашли наркотики? Якобы нашли. Вот такой кусочек какого-то вещества. За это вещество вообще никто не знает еще, наркотики или нет. Могут заключить под стражу или нет с таким размером? За статью, по которой они возбудили уголовное дело, до 2 лет лишения свободы, да, под стражу они брать не могут. Не могут, мера пресечения. Да, сейчас я не знаю, что они там сфальсифицируют, что они там еще подкинут, что они там допишут, да, что они припишут, да. Потому что, вот видите, сейчас вот я не знаю, где он сейчас. Нам сказали, он его повезут в наркологию, да, сейчас он находится здесь, да, получается, здесь он один, да, без адвоката. Сейчас вот мы будем выяснять, да. В каком состоянии Болот там держится хорошо, ну, немножко, конечно, настроение у него не очень, но он держится хорошо. И, давайте его пропустим. Удачи вам, удачи. Ну вот, Бишкекте түнкү саат 12-ге жакындап калды. Азыр бардык журналисттер Кыргызстандагы мына Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн алдына келишти. Адвокат Нурбек Токтакунов ичине кирип кетти. Бул жерде бардык журналисттер турушат, блогерлер турушат, активисттер турушат. Бул жерде бир топ мыйзам бузуу болгонун, басым болгонун маалымдап айтып жатышат. Салам, Адил. Жакшы. Мен позициямды буга чейин айттым. Буга чейин азыр репрессия деп атпайбы? Толук ушул сүрөттөгө дал келет. Себеби дегенде Болот Темиров менен мен бир топ убакыт иштешип калганмын. Ал абдан салмактуу, оор басырыктуу, мындай мыйзамды бекем сактаган жигит. Ал эмне материал чыгарып атканын билет жана абдан катамдарына аяр, мыйзамсыз эч бир ишти кылбайт. Анткени Болоттун башынан буга чейин эле оор күндөр өткөн. Аны уруп кетишкен учурлар болгон. Демек, мындай мыйзамсыздыкка барбай турган жигит бүгүнкү болуп аткан нерсе жөн гана провокация. Анын чөнтөгүнө наркотик деп бир нерсени салышкан экен. Анан кайра аны алып чыгып атышат. Бирок ошол эле учурда анын жумушчу компьютерлерин, 10 чакты компьютерлерин алып кетишти. Алар бул эмне деген жеке өзүнө байланыштуу бир нерсе менен кармадык деп атышат дагы, ишине байланыштуу башка журналисттердин дагы компьютерлерин алып кетип атышат. Ал компьютерлердин ичинде буга чейин жарыяланган иликтөөнүн экинчи бөлүгү жарыялана элек иликтөөлөр бар деп маалымат берип атышат. Демек, бул бүгүнкү маски шоунун түпкү максаты ошол иликтөөнү жарыялатпай коюу жана биздин урматтуу кесиптешибиздин кеңсесин просто талкалоо. Болот Темировду журналист иликтөөчү катары талкалап жок кылуу аракети, дискредитация кылуу,
мындайга жол бербешибиз керек. Анткени бүгүн Болотко келсе, эртең мага келет, бүрсү күнү сизге барышы мүмкүн, башка күнү башка иликтөөчү журналисттердин артынан түшөт. Муну кандайдыр бир башка бүт журналисттерге белги катары, кара белги катары санасак болобу? Санасак болот, коркутуу аракети катары карасак болот. Бирок мен баса белгилеп айтам, муну менен коркута алышпайт. Буга чейин ошондой журналисттерди уруп сабап өлтүргөнгө чейин барышкан. Керек болсо ошол улуттук коопсуздук кызматынын адамдары журналисттерди өлтүргөн учурлар болгон, бирок журналисттер эч качан коркуп калган эмес. Андан күчтүү иликтөөлөрдү, андан кыйын мындай материалдарды чыгарып жүрүшкөн. Демек, бул максат менен өздөрүнүн мүдөөсүнө жете алышпайт. Сиз өзүңүз айтып кеттиңиз, Текебаевдин ишине матрешка гейтинин экинчи түрү болуп депчи. Эмне үчүн бийлик азыркыга чейин канча революция болсо да эч кандай сабак албайт калды? Кандай түшүнөсүз? Сабак албаганынын далили мына ушул. Бизде боло берет. Жазаланбайбыз деген ойлору болуп атышы мүмкүн. Бирок Кыргызстандын коомчулугу, журналисттер, жарандык коом, активисттер далай-далай дөгүрсүгөндөрдү көргөн. Далай-далай дөгүрсүгөндөрдүн тиши кагылган. Азыр мыйзамсыздык эми ал үчүн мен жооп бере албаймын. Бирок биз билебиз, Болот Темиров 2 күн мурда УКМК башчысы Камчыбек Ташиевдин жакын тууганы кандайча мамлекеттик компанияга аралашып, кандайча ондогон миллион сомдорду кыска аралыкта таап алганы жөнүндө, иштеп тапканы жөнүндө иликтөө чыгарган болчу. Балким ошол иликтөөнүн калган бөлүктөрүн дагы чыгармак. Болгону ошол иликтөөдө ататалгандарды жазага тарткандын ордуна, уурулукка атарлашкандарды, коррупцияга атарлашкандарды жазалагандын ордуна, коррупционерлер менен күрөшкөндөрдүн ордуна бул бийлик ошол уурулуктун бетин ачкан журналисттерди талкалап атат. Бул жерде азыр адамдар кетпей чогулуп турушат. Мынакей бул жакта активисттер, юристтер, укук коргоочулар, журналисттер, блогерлер бардыгы тартып түз эфирден көрсөтүп чыгарып атышат. Можно заходить, что ли? Бул жака ичине кирип эмне сөз болуп атканын дагы көрөлү. Почему вот такие вещи сходятся с рук? Да, потому что потом в свое время, понимаете, до конца не доводят. Да, вот, надо бить по исполнителям, не надо бить по... Говорят, это им приказали, да, это просто исполнитель. Надо вот простым исполнителям, следователям, которые вот это все делают, да, надо по ним бить. Что потом в следующий раз, когда они будут давать им такие указания, да, чтобы они думали, нет, мы не будем так делать, потом нам попадет, понимаете, да? Но они же... всегда прощаем, вот эти следователи, они остаются, понимаете, все меняются, президенты меняются, вот эти следователи, судьи, прокуроры остаются. Те же самые, которые работали там поочередно на всех них, они остаются, только вот эти президенты меняются. Но они же в масках, поэтому не узнать. Поэтому вот в таких случаях надо, вы, журналисты, тоже до конца должны помнить имена вот этих простых, якобы простых исполнителей, понимаете, они... Озвучьте имена. Не, а у них не должны быть вот такие маленькие с именами надписи? А? Да, кто следователь? Следуйте сейчас. Да, скажите, пожалуйста. Нет, это Возбунов же, да, я так понял? Да, да, У Возбунова своего следствия нету, да? Все коррупционеры, миллиардеры на свободе. Асанахунов. А зовут? Асанахунов А? Это следователь. Это служба по борьбе с наркотиками, да? Нет, у Возбунова, по-моему, нет. У Возбунова нет? Но Болот здесь находится, да? Внутри он находится. Я А как его без адвоката сюда могли пропустить? Там, это как-то считается процессуально правильно? Ну что, скрутили, отвезли. такие дела творятся. Болот менен адвокат барбы азыр жанында? Жоқ, адвокатта, ушуну кто-то Сиз кире албай атасыз ошондо. Башка адвокат жок. Жок, башка адвокат жок. Тергөөчү чыгыш керек, тергөөчү жатыш керек. Жок, Болот жалгызбы ошондо, э? Ошондо азыр адвокаты жок отурат. Мы же все знаем, кого надо было задерживать за коррупцию, за ту схему.
Ну вот за эту схему его и задержали, получается. За это расследование. Нет, ладно, те исполнители, следователи, это что, это просто свою работу. Ну, вот как раз Просто они свою работу. Да, они свою работу. Это постовые. А Именно, следователь да, это процессуально самостоятельное лицо. Процессуально- Он как процессуально судья. ответственное Да, лицо. ответственно. Он сам несет ответственность за все нарушения. А мы потом, понимаете, на них не обращаем внимания. Мы думаем, а это им приказали начальники, да, и думаем, они как солдаты. Следователь это не солдат. Да, это Прокурор не солдат, судья не солдат. Да, по ним нужно бить. Бул жердегилер деле түшүнүп турушат, акыйкаттык биз тарапта экен, акыйкаттык болот тарапта кто экен. оправдывали убийство вот этого Садыркулова, да, они до сих пор там работают, понимаете, продолжают исполнять эти заказы. Иллюстрации не Они было, да? даже сейчас хотят возглавить вот это следственное управление. Да. Люстрацию, вот люстрация это надо начинать со следователей. Вот видите, прокуроров и сколько судей. журналистов собралось, чтобы проконтролировать, чтобы адвокат Болота Темирова Нурбек Тавтакунов прошел. По непонятным нам причинам задерживают, а документы вот в дежурной части проверили, следователь не выходит. По опасениям адвоката сейчас, возможно, на Болота Темирова выбивает нужные показания. Мынакей бул биякта. Возможно, заполняет какие-то документы, доказательства. В кавычках, да? Пока адвоката нет, сейчас оперативные следователи могут это сделать. Поэтому мы сейчас ждем, требуем, чтобы адвокат побыстрее допустил Болота Темирова, который должен нуждается в институте, должен быть и обеспечен. Мало того, что они его забрали, правонарушительные органы спецназа с оперативниками, да, скрутили руки, держат в здании ГУВД, держат адвоката. Давайте ждать, требуем шуметь, если надо будет. Ну, Бек, вот смотрите, с Текибаевым ситуация страшная. Почему ничего не меняется? Вот как раз таки к Текибаеву после 2010 года, в чем их ошибка, я тогда к Текибаеву тоже подходил и говорю, вот этих следователей Надо давайте привлекать, по ним да? бить, понимаете, ко всем. Которые в Всем шестом им матрешку, да, подряд подкинули? в свое время, да. Нет, вот в 2010 году, когда их тоже незаконно задерживали, да, вот с чего потом все это началось. Не, он один имеет в виду 6-й год, когда матрешку с наркотиками Не, вообще, в том числе и это, да. С этой матрешкой, надеюсь, они там разобрались там дальше. Да? В 2010 году, вот, когда их незаконно задерживали. В 2007 году была куча вот, движений «Я не верю». Сколько там было незаконных действий следователей, прокуроров, судей, которые просто исполняли вот эти Таки, можно побыстрее следователя? Вот надо было их Мат наказывать. безопасности. Понимаете, потому что мы исполнителей не наказываем, вот это по этому кругу все время выкидываем. Еще раз напомню читателям, что подобная аналогичная ситуация произошла с российским журналистом Иваном Голуновым, которому подбросили в машину наркотики. Да? После этого как раз таки исполнители, часть милицейского начальства понесла заслуженное наказание, они лишились должностей, а потом и были Приговорены. к уголовной ответственности. Вот сейчас Болот Темиров является Иваном Голуновым номер 2. А можно будет следователя побыстрее? Откуда мы знаем, что он в безопасности? Не, просто... Не, Качан чыгат, а вдруг его пытаете? жок, эмнеге? Нет. Азыр адвокаты дагы старшиныбыз атат, барып жок, качан киретпиз, киргенден кийин киргизип коелу, анан кийин чыгабыз. Киргиздер, анан чыгабыз. Жок, биз кирсин, анан чыгабыз. Адвокатты киргизген? А силерге мешать атабыз. Кайсы мыйзам боюнча? Ребята, мы за все это наши налоги. Байке, Болот Темировдун абалы кандай азыр бул жердеби? Жок, Болот Темиров бул жердеби? Кармалган. Абалы кандай? Ким менен азыр адвокаты барбы? Жок, адвокаты барбы жанында? Тергөөчү качан чыгат? Тергөөчүн чыгарбайсыздар белди. Это очень самый легкий способ. Таким способом любого, тебя, меня, вот, любого журналиста, любого расследователя может такими топорными методами наказывать действовать. Понимаете, они даже вообще не заморачиваются.
Сейчас ждем, чтобы следователь вышел и забрал адвоката Горбунова. Да, Мне кажется, потому что людей Я жду, когда следователь. Болот Темировтун бул жерде экени айтылып атат, бирок мы адвокаттын продолжаем ждать следователя. тергөөчү чыгыш керек, бирок тергөөчү чыкпай атат. Должен провести Нурбека Таптакунова, адвоката к Болоту Азыр Болот Темирову. Темиров өзү жалгыз. Почему затягивается здание ГУВД не такое большое, чтобы легко идти. Наверняка время затягивается специально. Для чего? Ну, чтобы следователи могли провести свои следственные какие-то манипулирования. И вот журналисты на будущее, если вас с вами будет такое делать, да помните и вообще как бы. Не только журналисты, а все граждане, да? Расследователи. Не, ну вот сейчас риск, в зоне риска, да, журналисты, Да, да, да. расследователи, Да, да, да. активисты всякие. Да, просто вот есть простое право. Молчание, да? Это святое право. Молчите и все, ничего не говорите. Пока от вашего... По Конституции мы имеем право не свидетельствовать против себя. Никто не может вас заставить что-то говорить. Вообще. Просто молчите и все. Без адвоката. Для начала, да, а то как вообще действовать, это долго объяснять, да, мы можем вас обучать, да, постепенно этому, да, но этому надо обучаться, надо свои права знать, да, потому что видите, что то есть, спасение прав человека — дело рук самого человека, да. Если вы сами этого не научитесь, потом упустите вот эти моменты, да, они потом вам пришьют все что угодно. А пока вы в Болоту ехали, он там ничего не успел наговорить, написать что-нибудь? Пока вы не приехали. Нет, Болот он такой, он Молчал. Он уже давно с нами работает, он свои права знает. Надеюсь, он не будет. Друзья, всем Тергөөчү качан чыгат? Тергөөчү. чтобы не подкинули ничего. Без карманов ходит. Да, потому что здесь целая банда. Здесь могут подкинуть. Этот, Алибаке, вы не боитесь, что завтра расследование вас тоже вот так подкинут и поставят этим, вы не боитесь? Рулана пока нету, но есть ребята из Сурооңузду кайталап коесуз бу? Вот вы не боитесь, что завтра вы тоже найдете косяк, да, допустим, на высокопоставленного чиновника, и вас тоже задержат? Косяк очень, ну, это многозначительное слово. Хорошо. Давайте послушаем. Хорошо. Ну, он имеет в виду, что завтра, допустим, мы выявим коррупцию, да, вот, высшего, большого уровня. То есть могут ли закрыть нас? Могут, как и Болото. Но мы не боимся, мы не будем останавливаться, боясь от каких-то давлений или задержаний. Народ знает, за что мы боремся. И поэтому народ поддерживает нас, поддерживает просмотрами, лайками, комментариями. И мы не останавливаемся, будем бороться против коррупции, будем бороться за правду. На всякий случай, у вас в офисе камеры есть? Есть вот все необходимые. Русские дисты желательно выведите за пределы офиса. В облако. Я предлагал своим, то есть я тоже журналист Миров Лайф, поэтому... Рахмат кеңешиңизге. Алибаке, bir нәрсе сұрасам болады? Азыр мен Вот, кстати, журналисты не сахар. мындай Вот болот Эрлана. болот, силерге окшогон журналист, жалпы журналисттерге күч берет да бул нерсе. Анткени ушундай нерселер токтошу үчүн дагы деле аракет кылат деп ойлоп атам да. Ну, кээ бир журналисттерди чочулап коюшу мүмкүнбү ушундай окуялар? Эми бардык журналисттерге жооп бере албайм мен. Бирок жеке мага сиз туура айттыңыз, күч берет. Себеби дегенде биз моюн сунуп кала турган болсок, булар андан ары бизди топ-тобубуз менен сындыра баштайт. Ошон үчүн биз мына эч кандай сынбаш үчүн, эч кандай бараткан ак ишибизден кайтпаш үчүн өз аракетибизди коркпостон уланта беришибиз керек. Бардык кесиптештериме кайрылам. Эч качан коркпогула. Бардыгыбызды камай алышпайт. Бардыгыбыздын чөнтөгүбүзгө наркотик сала алышпайт. Биз Кыргызстандагы эң бирден бир байлыгыбыз ушул сөз эркиндиги. Мына акыркы 30 жылдагы эмне өнүккөн иш болсо, мына ушул сөз эркиндиги өнүктү. Ошонун негизинде биз эркин, ошонун негизинде биз мындай элдер баш көтөргөн, көкүрөгүн көтөргөн, демдүү, ар намыстуу жүрө алган Кыргызстанды курдук. Ошонун негизинде биз чет өлкөлөргө мактанабыз. Ошонун негизинде коңшу өлкөлөр бизге суктанышат. Демек, биз майышпашыбыз керек, биз мокобошубуз керек, биз иликтөөлөрдү уланта беришибиз керек. Сиз туура айтасыз, Болотту кармап, тескерисинче Болоттун иликтөөсүнө, Болот Темировдун командасына көңүлдү бурдурушту. Мына азыр биз Болот Темировдун иликтөөлөрүн акырындап өз каналдарыбызга көчүрүп чыгарып атабыз, аларды көбүрөөк жайылтып атабыз. Дагы басым кылса, дагы биз бир муштундай биригебиз дагы. Мына ушинтип бири-бирибиздикин көчүрүп басып чыгара беребиз. Керек болсо
биз ушул Болот Темировду кантип кармашкандарын, кандай мыйзам бузгандарын дагы иликтеп чыгарабыз. Ошол эң туура болот. Надо все Ташиева опубликовать. Мы сами начали думать, мы это ожидали, когда мы вовсе вот это опубликовали видео. Наркотики, наверное, вы явно не ожидали. Ну, наркотик мы явно не ожидали, но мы ожидали то, что там придет, получается, Болот Пекин, Гельтур, там кто-то ударит, максимум это думали. Ну, наркотики это пиздец, почему это можно так сказать. Избивали, а сейчас арестовали. Да. Жайкандык кийим кийген эле жарандар бул жака кирип кетип атат. Бул экинчиси болду уже. Не, это опера. Ну это сотрудники. Это опера. Мен эсиңиздерге сала кетейин, буга чейин Семетей байке 2 жыл болуп калды. Болот Темировду уруп кетишкен, уруп колундагы телефонун урдап алып кетишкен карактап. Болот ошого карабастан өзү корккон эмес, токтогон эмес. Биз андан үлгү алып, мындай ишибизди уланта беришибиз керек. Менде ушундай шек жаралып калды да уже. Болот Темировду ушунча журналисттин астында. Уважаемые друзья, чем вы можете нам помочь? Это, во-первых, давайте каждый из нас опубликуем это расследование. Жөнөкөй жарандарды Белгилүү журналист да? И ушунча журналисттин астында ушундай мыкачылык А жөнөкөй жарандардын коопсуздугуна сөз да Наше расследование смотрели про Ташиева? А можешь ли дать как юрист оценку свою? Какие-то машины выезжают. Первая была патрульная, вторая гражданская. Возможно, Болота везут на освидетельствование. или привезли. Не, выезжает совершенно. Чыгып атат, Выезжает, да, выезжает. это машина. Это следователи, которые опрашивали Болота. Это машина 470. Ошол машинасы кетти. Кайсы качып кеткен? Помните, мы Ошол адам Ары бери жүргөнбү? это следователя машина. Следователь вряд ли покинул без руля.